Салам, достор, салам, менин каналым катталуучулары! Эсиңиздерде болсо, буга чейин билим берүүнүн отличниги Назира эженин жерин алдырып жүргөн боюнча иликтөөлөрдү баштаганбыз. Бүгүн сиздер менен кубанычтуу кабар менен бөлүшкөн турабыз. Эки тараптын келишүүлөрүнүн натыйжасында, кудай буюрса, эжекебиз жерлүү болуп турат. Эжеке, анда сиздин сезимдериңизди сурайлы, сизге сөз берели. Урматтуу кыргыз элим, ошондой эле Алтын Болот, сенин жана кыргыз элимдин жардамы аркылуу мынакей ушул китебимди кайра алып, мен дагы өзүмчө жерлүү болуп отурам. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушу Болот, сенин эмгегиң негизгиси. Болоттун эмгеги менен мен ушундай жакшы китепке ээ болуп, азыр толкунданып турган учурум. Көптөгөн сөздөрдү сүйлөгүм келип атты эле, бирок толкундануунун натыйжасында сүйлөй албай атам да, капа болбойбуз. Анан чоң рахмат баарыңыздарга. Баардык мынакей жеримди кайрадан алып, сүйлөшүүнүн натыйжасында эми жакшынакай келишим менен жеримди кайрадан алып отурам мынакей. Аябай жакшы Рахмат, жер экен, Назира Алтыным, эже. чоң Мен дагы аябай рахмат. кубанычтамын сиз ушундай жерлүү болуп калганыңыздан. Анан кошуна колоңдоруңуз баардыгы даяр экен. Эми кудай буюрса, жакшы бир сонун үй куруп калсаңыз, үйүңүзгө Буюрса, кудай кудай насип кааласа. этсин, ушу келип үйүңүздө биз чай ичип калабыз мүмкүн. Кудай кааласа, баарыңыздар келиңиздер. Рахмат, достор. Анда биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Назира эжеге окшогон мынакей эмгеги бааланып, кудайдын астында, элдин астында ушундай бир кубанычтуу күндөр көбүрөөк болсун. Мен аябай, мен да сүйүнүп калдым чын жүрөктөнчү. Ишиңизге ийгилик анда, эже. Мындан ары күндөрүңүз жакшы өтсүн, кайгырбаңыз. Өткөндө кайгырганыңызда аябай боорум ооруду эле, аягына чейин күрөшөбүз деп аябай экөөбүз көп мындай талкууладык элек. Анан эми кудай баары кадыр зат экен, көрүп турат экен. Алтыным, сага окшогон балдарыбыз көбөйө берсин биздин дагы. Мынакей ушу Болотко ушунчалык аябай ыраазымын. Ушунчалык мындайды эч күткөн эмес элем. Болду, алдырдым деген ой менен гана калып кеттим элем. Ушул китепти кайрадан алып отурганым үчүн аябай толкунданып атам, ыраазымын. Рахмат, катталганды унутпаңыздар, көрүшкөнчө.